Игральный площадка, могу эмелер баардыгы современный жакпаса. Все чисто. Мусор басып жаткан жерге ойной турган жер. Кичинекей балдар. Биякта мугалимдер аны көбүнчөсү. Бала мугалим, медсестралар аралашты, жөнөтөйт. Жалал Абад шаарынын урматтуу тургундары, кымбаттуу мекендештер, 2022-жылы башталган ипотекалык турак жайларды куруу өнөктүгү өлкөбүздүн өнүгүүсүндөгү маанилүү кадамдардын бири болуп калды. Анын натыйжасында Ордо калаада алгачкы эки турак жай комплекси, мындан сырткары кечээ жакында апрель айында дагы бир топ үйлөр курулуп бүтүп, жарандарга жеңилдетилген ипотека шарттары менен берилди. Ошентип, бүгүнкү күндө мамлекеттик турак жай фондун кеңейтүү аркылуу өзүнүн жарандарынын алдында муктаждыктарды турак жай менен камсыз кылуу милдетин түздөн түз ишке ашырууну жигердүү ишке ашырып жатат. Өлкө аймактарында тегиз кадам таштаган бул иш аракеттерибиз эми минтип аймактарда дагы өз жемишин бере баштады. Мен алгач бул жерге чогулган эл журтту, айрыкча үйлөрүнүн ачкычын чыдамсыздык менен күтүп жаткан мекендештеримди чын дилимден куттуктап өтөйүн. Ак өргөңөр кут болсун, коломтоңордун оту өчпөсүн. Урматтуу калайык калк, өзүңүздөргө белгилүү, мамлекеттик ипотекалык компания үйгө муктаж болгон миңдеген үй бүлөгө жеткиликтүү шарттарды сунуштап, социалдык багыттагы турак жай саясатын ийгиликтүү жүргүзүп келет. Бүгүнкү күндө турак жай менен камсыз кылуу жаатындагы жүргүзүп жаткан саясатыбыздын аркасында республика боюнча жалпысынан 60 000ден ашуун батирлер курулууда. Кудай буюрса, бул үйлөрдүн курулушу аяктаганда миңдеген кыргызстандыктар үй бүлөсү менен өз үйү өлөң төшөгүндө бактылуу жашоого мүмкүнчүлүк алышат. Ипотекалык турак жайлар калктын бардык катмарына, анын ичинде социалдык жактан аялуу жарандарга дагы жеткиликтүү. Социалдык жактан аялуу катмар үчүн алардын турак жай алуу мүмкүнчүлүгүн жеңилдетүүгө жана жашоо шарттарын жакшыртууга багытталган атайын программа каралганын дагы бир жолу эсиңиздерге салып, баса белгилеп айта кетейин. Мында турак жайды жеңилдетилген шарттарда баштапкы төлөмсүз узак мөөнөткө сатып алууга мүмкүнчүлүк берилип жатат. Учурда үйү жок жарандарыбызды, анын ичинде чет өлкөдө эмгектенген мигранттарды дагы турак жай менен камсыз кылуу боюнча ири иштерди жүргүзүп келүүдөбүз. Кыргыз Республикасынын бардык жарандары, анын ичинде чет өлкөлөрдө эмгектенген мигранттарды турак жай менен камсыз кылуу максатында үлүштүк курулуш ыкмасы деп аталган механизм ийгиликтүү ишке ашырылууда. Ал жарандарга турак жай алууну жеңилдетип, алардын келечекке болгон ишенимин арттырууда маанилүү роль ойнойт. Бул механизмди ишке киргизүү турак жай курулушун өнүктүрүүгө жана ипотекалык насыяларды жеткиликтүү кылууга чоң өбөлгө болду. Өзгөчө чет өлкөдө иштеп жаткан мигранттар үчүн уникалдуу мүмкүнчүлүк жаралып, аларды Кыргызстандын ипотекалык системасына кошууга жана алардын аманаттарын пайдаланууга шарт түзүлүүдө. Бул иш аракеттердин баары республикадан тышкары эмгектенген мекендештерибиздин жашоо шарттарын жакшыртып, өлкөбүздүн экономикасына дагы чоң салым кошуп жаткандыгын көрсөтүп турат. Буга чейин үй тапшыруу учурларда айтып келдим элем, бул жерден дагы кайталап белгилеп кетейин. Мамлекеттик ипотеканы алуу процесси толугу менен санариптештирилип, ачык айкын жана жеткиликтүү системага айланды. Турак жайга кезекке туруу, документтерди тапшыруу жана кароодон өткөрүү толугу менен электрондук түрдө жүргүзүлүп жатат. Бул система бардык жарандарга бирдей мүмкүнчүлүк берип, коррупциялык элементтерди жоюуну максат кылат. Үй алууда мындай терс көрүнүштөр боюнча ичиңиздерде күдүк ой калбасын, буюрса баары акыйкат болот. Мамлекеттик ипотекалык компания алдыдагы 5 жыл ичинде муктаж болгон жарандарыбызды турак жай менен толук камсыз кылууну максат кылып жатабыз. Бул чоң пландар жарандардын үй жай маселелерин чечүүгө багытталган иштин бир бөлүгү гана. Алдыда дагы көптөгөн турак жайлар долбоору ишке ашырылып жатат. Мисалы, Ошто, Баткенде, Талас, Нарында бардык жактарда үйлөр курулуп жатат. Мамлекет жарандардын жашоо шарттарын жакшыртууга бар күчүн, аракетин жумшайбыз. Турак жай курулушу боюнча стратегиялык пландар узак мөөнөттүү мүнөзгө ээ. Заманбап жана ыңгайлуу турак жай объекттери келечекте дагы курулуп, улана берет. Райондордун борборлорунда, кичи шаарларда, жети облустун борборлорунда бүткөндөн кийин биз Кыргызстандын айылдарына чейин кирип, жакшынакай жаңы заманбап үйлөрдү салып беребиз ипотекага 25 жылга чейин. Ал эми алдыда келе жаткан бир 10 жылдын ичинде жетип калабыз деген үмүтүбүз бар. Урматтуу жалал абаддык агайын туугандар, «Менин үйүм» программасынын алкагында Жалал Абад облусунда, анын ичинде Жалал Абад шаарында, Таш Көмүрдө, Сузак районунда 11 миңдей батирдин курулуш иштери жигердүү жүрүп жатат. Бул Жалал Абад облусунун тургундары үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Жакынкы мезгилде миңдеген үй бүлө ушул жаңы курулуп жаткан үйлөрдөн батир алып, алар да өз үйлөрүнө ээ болушат. Мынакей, «Асман Резиденс 1» турак жай комплексинен үйлүү болуп жаткан жердештериңиздердей болуп, сабырдуулук менен кезек күтүп турсаңыздар, сиздер дагы кубанычка бөлөнөсүздөр. Четинен бүткөн үйлөрдү четинен ушинтип тапшырып кете беребиз. Алдыда Сузак айылындагы 240 батирлүү «Асман Резиденс 5» жана башка турак жай комплекстери, жалпысы 879 батир берилип жатат. Албетте, алар дагы заманбап шарттар менен жабдылып, жарандарга баардык керектүү инфратүзүмдөр, мектептер, бала бакчалар, оорукана, спорт аянтчалары жана башка маанилүү объектилер жеткиликтүү болот. Бүгүн ак өргөөлөрүнүн астанасын аттоого камданып жаткан туугандар, үйлүү болушуңуздар менен дагы бир жолу куттуктаймын. Жаңы конушуңуздар кут болсун, жакшылыктар ар дайым мол болсун, ушул жерден агарып көгөрүңүздөр. Ошол биздин арабызда үйлүү болгон бир биздин эжекебиз бар экен, Момбекова Жыпаргүл деген. Ушул эжеге сиз ачкыч тапшырып койсоңуз. Мен өзүм бакчада иштейм. Батирде турчу элеңер? Батирлеп, беш балам менен батирден батирге көчүш чынында кыйын болду абдан, батир табыш, ага көчүш. Ушу сүйүнүп турам. Баардыгыңыздардын ак өргүңүз кут болсун, ак өргүңөр кут болсун. Сизге да абдан ыраазымын. Кудайым сизге бекем ден соолук берсин, ишиңизге ийгилик. Ушу Кыргызстандын тарыхында калган, ушу Кыргызстанды өнүктүргөн эң алгачкы президент болуп тарыхта атыңыз жазылып калсын деп тилектешмин. Жакшы. Бул жерде мына коридорлор совсем башкача кылды. Эшик самый дорогой, белорусский. Российский, белорусский. Кухнясы экен, э? Ооба. Көрүп чыгалы үйүңөрдү. Дениңиз болсун, дениңиз болсун, рахмат. А сиз алдыңызбы? Ооба, мен алдым. Канча балаңыз бар? Үч балам бар. Үч балаңыз бар. Каякта иштейсиз? Мен Москвада көп жылдан бери иштейм. Бишкекте швейный цехте иштейм. Ошо чоң акчасын 50 пайызын төлөп, сизге ыраазыбыз. Рахмат. Ошо сизге ыраазыбыз ушундай система түзүп бергениңиз үчүн. Бул эме, укпаган бала сизге кат жазыптыр, ушуну окуп койсоңуз. Сизге айтуучусу бар экен. Мына ушул жерден ност. Чоң рахмат. Ушунчалык биздин мамлекетте карап, ушундай жакынакай тандарды салып, биздин мына кыздарыбыз, балдарыбыз сүйүнүп отурат. Жараткан бизге тынччылыкты берсин, аманчылыкты берсин, дайыма ынтымакчылык болсун, мамлекетибиз өнүгүп өсө берсин, кыргыз элибиз аман болсун, тынч болсун, ушу дүйнөдөгү атактуу мамлекеттерге кошулуп. Омин. Рахмат сиздерге. Тынччылык болуп турса, сөзсүз кошулабыз атактуу мамлекеттерге. Биз жакшы тилек кылайлы, ынтымак болоюн. Канча? Эки комната. Жакшы экен, жакшы. Жолдош Кыргыз Республикасынын башкы кол башчысы, Кыргыз Республикасынын ички кожолор министринин улук офицери, капитан Онокулу. Кут болсун, рахмат. Канча комната алдыңыз? Эки. Эки комната, жакшы. Саламатсыздарбы, бир туугандар го дейм, э? Келинчегиңиз, бир туугандарыңыз, апаңыз. Жакшы. Канча жыл турдуң очередте? 29-жыл. 29-жыл. Бир жыл турдуңбу, бир жыл күттүңбү? Бир жыл, 1,5 жыл. Салгындык күткүчө күттүң. Башынан баштап эле турдуңбу очередке? 25 жылга алдыңбы? Төлөмү жок алдың. Жакшы. Жактыбы анан квартира? Жакты. Канча балаң бар? Үч бала. Үч бала, жакшы экен. Үч комната албапсың да. Үч балага үч комната алышың керек да. Бирок азыр тапшырып, муну кийин алдыда жарым жыл, бир жылдан кийин деле тапшырып, башка үч комната алсаң болот, билесиң да. Расширение деген программасы бар өзүнчө, ошонун баарын шартын түзүп бергенбиз. Ошондо Бишкекке алмаша албайсың, Бишкектен региондорго алмашсаң болот, түшүндүңөр э? Бишкекте жашап аткандар, мисалы, Жалал Абадка мен кетемин, алмашамын, башка үй бер десе, Бишкектеги үйү тапшырат дагы, Жалал Абадтан алат. А төлөп келаткан, Бишкекте төлөп аткан акчасынын баары эле кайра эле ошол Жалал Абадтан алган үйүнө кошулуп калат, ошондой болот да. Кийин кеңейтип алсаңыз болот да. Кут болсун эми, жакшы, жакшылыкка кызмат кылган квартира болсун, квартира болсун. Кут болсун, конушуңар кут болсун. Жакшынакай бала экен, эркекпи, кызбы? Кыз балабы? Кандайсыңар, жакшыбы? Канча комнат? Үч комнат. Ким алды, сиз алдыңызбы? Каякта иштейсиз? УТРК Жалал Абадта. Иә. УТРК Жалал Абадта, ЖТР. А, УТРК, телевидениеде, мамлекеттик эле экен. Канча жыл болду ал жерде иштеп? 10 жылдан ашып калды. 10 жылдан ашты. Бир эле орунда иштеп? Бир эле орунда. Анда татыктуу экен салганга. Келинчегиңиз бар? Канча балаңыз бар? Беш балабыз. Беш бала. Канча комнат? Үч комнат. А, жакшы, үч комнат, жакшы. Жактыбы анан? Жакты, аябай жакшы. Суулары барбы? Бар. Жакшы. Келдик, келдик, мындай көрүп коеюн деп. А, сүрөткө келдик. Кириңиз, кириңиз. Ертең камкордукка кире бериңиз. Кут болсун, жакшылыгыңыздарга эле кызмат кылган батир болсун. Келин алып, кыз узаткыла ушул. Бериңиздер, жакшы. Калтаңдап жүрүңүз. Өмүрүңүздүн өрүшү жайык болсун. Элдин уулу, элдин кызматында болуп, чоң ийгиликтерге жетишип, мына Италия чоң ийгиликтер жаралып атат. Ошонун үзүрүн көрөлү, Кудай буюрса. Тарых ала турган алгачкы президент болобуз. Бар болуңуз. Рахмат, чоң рахмат. Саламатсың. Сенин балаң? Бул менин балам, эркек. Э, молодец, мына. Атаңдын ордун басат экен да. Буюрса. Күлүп атпайбы? Эй, эй, эй. Чочуп калайт экен, э? Канча жыл болду иштегениңиз чек арада? Иштегениме 8 жыл болгон. 8 жыл. Батирлеп жүрдүңбү буга чейин? Точно, буга чейин батирлеп жүрдүм. Каякта, ошо Жалал Абаддын өзүндөбү? Баткенде жүрдүм, Ошто жүрдүм, Жалал Абадта азыр 3 жылдан бери Жалал Абадта. Бул жака келип кезекке тургам. Канча комната алдың? Эки комната. Эки комната. Айына канча төлөй турган болуп атасың? Айына 25 000 төлөй турган болдум. 25 000. Канчасын наем жилья аласың? 15 000. Жарымын өкмөт төлөп берип, жарымын өзүң төлөп, зарплатадан төлөйт экенсиң. Ну, зато жакшы да. Өз үйүң болуп калат. Жакшы. А сен мындан наем жильяга алып туруп, квартирага кетипсиң, 10 000 бүттү, кетип чыгат, туурабы? Мамлекетке да пайдасы жок, сага да пайдасы жок. А бул жерде мына сага пайда тийип атат да. Туурабы? Туура. Мамлекеттен бул жардам деп коет да, муну чоң жардам. Келин, келин. Канча балаң бар? Эки балам бар. А, эки балам бар. Жакшы. Ийгилик. Эки жагынан заезд. Машина бар жок экен. Өзү шаарда деле баары эле участкеде сатат да. Жактыбы батирлериңиздер? Жакты. Мага да жакты, абдан жакшы болуптур. Эң негизгиси жана ылдый жагындагы парковкасы жакшы болуптур да. Машина менен бияктын баарын неме кылбайсыңар да. Толтуруп койбой алдына. Бар болуң, аман болуң. Рахмат, рахмат. Эме намаз окуган сайын жүргөн башка силерди дуа кылып отурабыз. Рахмат. Куттуу болсун батирлериңер. Жакшылыкка кызмат кылсын. Ушул жерден келин алгыла, кыз узаткыла, жалаң жакшылыктарга эле кызмат кыла берген батирлер болсун. Жамандыгын Кудай бербесин, жакшылыгынан эле мол кылып төгө берсин баарыңыздарды үй бүлөңүздөргө. Өмүрүңүз узун болсун, ырысыңыз жайык болсун. Ушуга окшогон ипотекалык турак жайларды элге берип, сүйүндүрүп жүрө бериңиз. Мындан кийинки шайлоого дагы Кудай кааласа сизге жол ачсын. Рахмат, жакшы, жакшы, жакшы.